Баштык алып кел, баштык алып кел дегенде акырындап эл көнүп баштайт. Пластикалык калдыктар өнүккөн замандагы эң көйгөйлүү маселелердин бири. Алар экологияга орчундуу зыян келтирип, климаттын өзгөрүшүнө чоң таасир берет. Ал айлана чөйрөгө зыяндуу химиялык заттарды бөлүп чыгарып, кылымдар бою чирип жок болбойт. Кыргыз Республикасынын аймагында полимер пленкасынан жасалган баштыктарды жана пластикалык буюмдарды жүгүртүүнү чектөө жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Ошентсе да, дүкөндөрдө полиэтилен баштыктарын колдонуу токтобой келет. Мына дагы эле пакет. 177 мыйзам өзүнүн күчүнө кирген, бирок ошого карабастан биз элдин баарына түшүндүрүү жумушун жүргүзүп атабыз, пакет сатууга жана фасовка болбойт деп. Болбой эле. Мына Балыкчы шаарында биз азыр бүгүнкү күндө Балыкчы шаарында азыр рейд жүргүзүп атабыз. Зулама деген дүкөндө жүрөбүз. Мына өзүңөр көрүп аткандай, бүт развесной, бүт ошол пакеттин ичине салып атышат. Пластикалык калдыктардын эң кеңири тараган түрү бул желим баштыктар, желим бөтөлкөлөр жана тамак аш контейнерлери. Бул буюмдар бир жолу колдонулуп, анан ыргытылат да, полигондордо пластиктин эбегейсиз өлчөмдө топтолушуна алып келет. Ичебиз да, ыргытып ийебиз. Алып келген эмеге, ишкерге айткыла, ол болбойт. Желим калдыктарын азайтуу үчүн жасала турган кадамдар бар. Ал үчүн биз полиэтилендин ордуна чүпүрөк же кагаз баштыктары сыяктуу көп жолу колдонулуучу буюмдарды колдонсок болот. Өзүңөр көрүп аткандай, бүгүн продукт саткан магазиндер, строительный магазиндер жана аптека жана башкалар, бүт эле жерде кайсы полиэтилен сатып аткан жайларда өтүп жана түшүндүрмө жумушун жүргүзүп атабыз. Бүт эле жерде, кайсы жерде целлофан пакет, одноразовый посуда деп коебуз, ушул жерде бүт эле негизи бөгөт коюлган. Ошон үчүн мен кайрылат элем бүт дүкөнчүлөргө, бензин куюучу заправкаларына, майларына жана аптеканын ээлерине, бүт эле жана базарда кылган соодагерлерге: кайсы жерге пакет болбосо, ушул пакет бөгөт коюлган. Жакын арада биз уже баягы штрафты, айып пулду салып баштайбыз. Пластикалык таштандыларды азайтуу боюнча чараларды көрүү менен биз айлана чөйрөнү коргоого жана климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттерин азайтууга жардам бере алабыз.